Мындан эки ай мурун Борбор калада автобустун айдоочусу сенден жаман жыт чыгып жатат деген жүйө менен пенсия курагындагы аялды транспорттан түшүрүп жиберген окуяга катталган. Андан көп өтпөй айдоочунун жумуштан алынганы белгилүү болду. Мындай тез көрүнүштөрдүн алдын алуу максатында Бишкек шаардык кеңеши айдоочулар менен жүргүнчүлөргө карата токтом долбоорун киргизди. Анда автобус троллейбустарда жүргүнчүлөргө тамеки тартууга, мас абалда башкалардын кийимин кирдеткенде кир кийим менен түшүүгө болбойт деген эрежелер жазылган. Бирок мындай пункттар элдин нааразычылыктарын жаратууда. Нормальный троллейбуска ошо акчасы аз, кир кийим менен жүргөндөр киребиз. Темеле отургучтары крокодилдин териси менен жасалгансып, дресс-код деп ийишет. Жүргүнчүлөр өзүбүз кылып жатабыз ушунун баарын. Эң туура деп эсептейсиң, кийинки убакта автобустун маршруткалардын санитардыгынан да адамдардын санитариясы эң төмөн абалда. Мен колдойм. Туура, тазалык бардык учурда керек. Малдай болбой, адамча этикет сактап, сасыкчыттанбай маданияттуу алып жүрсөк өзүбүздү жакшы эле болот. Эмнесине чычалап жатасыңар? Бир жагынан туура, бирок колунда жок адамдар эмне болот? Мончого түшө албаса, кийимдерин жуя албаса, эмне жөө жүрүш керекпи? Аларды да ойлош керек да. Ошондой эле маршруткаларды, автобустарды да жууп тазалашсын анда. Кээ бирине чыксаң отургуңда келбейт. Отургучтары кир, жыртык. Шаардык транспорт башкармалыгынын маалыматы боюнча Бишкек шаардык кеңештин сессиясынын кароосуна киргизилүүчү Бишкек шаарында автомобилдик транспорт менен жүргүнчүлөрдү ташууну уюштуруу эрежелерин бекитүү тууралуу токтом долбоору жүргүнчүлөрдүн кызыкчылыктарын коргоого багытталган. Эгерде ал долбоор жактырылса, анда 2020 жылдан тарта ишке кирет. Бүгүнкү күндө Бишкек шаардык транспорт башкармалыгы катынан Бишкек шаарында жүргүнчүлөр автомобиль транспорту менен жүргүнчүлөр ташуу эрежелери кийинки сессияга каралганга толук материалдар тапшырылган. Ал эми укук коргоочулар бул долбоордогу айрым пункттарды ишке ашыруу кыйынга турарын билдиришүүдө. Анткени адамдын кийимин моралдык жактан гана кароого болот. Юридикалык түрдө кийимдин кир экенин аныктоого мүмкүн эмес. Жүргүнчүнүн да мас экендигин жыт аркылуу аныктоо мыйзамга туура келбейт. С точки зрения закона, если разобраться, то по запаху... Жүргүнчүнүн мас экенин жыттан аныктоого мүмкүн эмес. Анткени жыт дары ичип жаткандан же башка себептерден улам чыгышы мүмкүн. Эгерде мыйзам боюнча карасак, анда жүргүнчү медициналык мекемеге жеткирилиши керек. Ал жакта анын мас экендигин тастыктоочу медициналык текшерүүдөн өткөрүлүшү зарыл. Мындан башка учурда айдоочу жүргүнчүнүн мас дегенге укугу жок. Сунушталган долбоор боюнча коомчулук түрдө пикирде. Айрымдары буга макул болсо, кээ бири бул адам укуктарын бузуу деп эсептейт. Бирок басымдуу бөлүгү адамдын кийиминен мурун алгач коомдук транспорттун тазалыгына көңүл буруу керектигин айтты. Ал көз караштар, мен көз карашым боюнча ошол эң эле туура эмес нерсе деп ойлойм. Себеби, мисалы, адам балким чалынып жыгылып кеткен адам болот. Балким эми кандайдыр бир оору менен ооруган адам болот. Эми ал адамдын жашоосу да ал кир кийим менен түшөт деген бул өтө жат нерсе го деп ойлойм да. Кийим кир болгонун билбейт экен мен, ар кандай болот да, мисалы кээ бирлер иштеген жумушу кирдейк болуп калат дейм. Ар кандай ситуация болуп калат да жашоодо. Асы туура эле, бирок ичимдик ичкени туура эмес эле деп ойлойм. Анан бир жерден ичип алса, анан автобуска отурбаса айылына кантип барат? Тем более самый дешевый транспорт, общественный транспорт. Ошон үчүн я против. Атай кетсек, жогоруда сөз болгон пунктта жүргүнчүлөрдөн сырткары айдоочуларга да эрежелер киргизилген. Анда айдоочуларга жүргүнчүлөрдү аялдамадан башка жерге түшүрүүгө, транспорттун ичинде тамеки чегүүгө жана мас абалында унаа айдоого тыюу салынат. Талайгүл Эрматова, Адилет Марсбеков, 5-канал.